Кыргызстан эгемендик алган жылдан бери 1 метр жерге темир жол салынган эмес. Бүгүнкү күнү ири долбоор Балыкчы Кочкор темир жолунун курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Поезд өтчү жол талаа түз менен жүргөндүктөн жумушчулар мындай талаа жерин нөлдөн баштап түздөп, алдын таптап шагыл жаткыргандан кийин мындай бетон шпалдарды төшөп, анын үстүнөн эле рельс аны жаткызып келе жатат. Бүгүнкү күнгө карата жалпы 35 чакырым жерге жаңы темир жол төшөлдү. Темир бетон шпал өз Кыргызстандан чыгат, өз заводубуз бар. Сагылды темир жолдун карьеринен чыгат. Өзүнүн темир жолдун карьери бар. Ошол жерден таштарды майдалантып, фракцияга бөлүп туруп, ошо сагылды алып келебиз, бияк төшөйбүз. Сапаттуу курулуп аткан эмелер завод метет сертификаттары бар, что темир бетон шпал 50 жылга жери эме турат да, туруштук берет. Мына рельсаларды орнотуп келебиз, шинтип ар бир нерсени орду менен койлот, бардык крепление. Ошол бекитебиз, рельсага бекитиш керек бардыгын. Аралык сакташ керек, өзүнүн аралыгы бар коюлган. Ошого келтирип анан бекитебиз. Табигый тоскоолдуктарды жоюп, темир жолдун курулушун улантуу үчүн жалпы 6 чакырым болгон тилкелерди бургулоо жана жардыруу иштери каралган. Жумуштун бул бөлүгүн аткарууга тартылган 100 ашык жумушчу менен 60 ашык техника мындай болгон ылдый иш жерлерди түздөп, таптап кетип бара жатат. Андан сырткары алдынан чыккан тоолуу дөңсөлөрдү жардырууда. Ошондой эле сел суулары агып кетиш үчүн мындай каналдар каралган. Ал эми дагы бир коопсуздугу жогору жактан, тоо жактан келген суу каптап кетпеш үчүн мындай темир жол шагыл менен тозулуп жатат. Сай болгон жерлерди биз толтуруш керек болуп калат, бир деңгээлге чыгарыш керек да, анткеничи дөң болгон жерлерди биз казып алып түздөп бир уровенге чыгарып атабыз. Кээ бир жерлерде ушу асты жумшак болуп калат, топурак болуп калышы мүмкүн, кум, майда кум болуп калышы мүмкүн. Ал жерде биз замена грунта кылабыз, анын баарын отметкага чейин алып туруп, жакшы материал төшөп, послойно утрамбовать этип, уплотнять этип чыгабыз. Началось у нас это в 22-м году. Тогда мы... Темир жол куруу 2020 жылы башталып, ал жылы 5 чакырымы бүткөн. Өткөн жылы 15 чакырымга рельса төшөлдү. Быйыл 20 чакырымды аяктайбыз деп максат койгонбуз. Учурда жер казуу, түздөө, кудук салуу, жардыруу сыяктуу дээрлик бардык жерде иш жүрүп жатат. План боюнча бара жатабыз. Ири долбоор Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын өз күчү жана эсебинен жүргүзүлүүдө. Долбоор 2 этап менен ишке ашат. Биринчиси Балыкчы Кочкор ал эми экинчиси Кочкор Карагече Макмал участогу. Тагыраагы Макмалга жеткенде ички каттам эл аралык маанидеги Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолуна кошулат. Бул жалпы өлкө үчүн дагы стратегиялык мааниге ээ. Бул транспорттук инфраструктураны жакшыртат, жүктөрдү жеткирүү мөөнөтүн кыскартат жана аймактын экономикалык өнүгүүсүнө түрткү болот. Макмалга жетиш үчүн алдыда бир нече жылга созулган көптөгөн жумуш күтүп турат, бирок жолчулар ар кандай тоскоолду кыйынчылыктарга карабай курулуш иштерин кызуу жүргүзүүдө. Уланбек Тиханбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.